Саламатсыздарбы, урматтуу видеокурстун угуучулары. Мен атым Нуридин Ураков, мен өзүм юристмин жана мамлекеттик программалардын жана мыйзамдарды баалоо методикасын иштеп чыгаруучунун биримин. Парламент биздин катышуубуз менен иштеп чыккан методиканы 2009 жылдын кабыл алган. Биз 5 чыгарылышта турган видеокурсту даярдадык. Анда парламенттик баалоо жөнүндө жана анын кантип жүргүзүү керектиги жөнүндө айтып беребиз. Бүгүн парламенттик баалоону жүргүзүүнүн укуктук негиздери жөнүндө айтып берем. Эгерде парламенттин функцияларын кыскача токтолсок, анда биз негизги 3-кө бөлүнсөк болот. Бул биринчиден өкүлчүлүк функциясы, мыйзам чыгаруу жана контролдук. Эгерде регламентация жөнүндө айтсак, анда Жогорку Кеңештин ишинде алгачкы 2 функция менен байланыштуу олуттуу маселе деле жок. Бирок муну менен катар Кыргызстандын мыйзамдарында парламенттик контролдун так комплекстүү аныктамасы, аны ишке ашыруунун байланышуу негизин түшүндүктөрү жок. Бул укуктук институттун маңызы ачыкталган эмес. Мыйзамдарда объект, предмет, ишке ашыруунун негиздери, парламенттик контролдун катышуучуларынын укуктары жана милдеттери, ошондой эле контрол алдындагы органдардын жана кызмат адамдардын мыйзамдагы сактабагандыгы жана аткарылбагандыгы үчүн жоопкерчилик сыяктуу парламент контролдун маанилүү базалык түзүмдөрү жөнгө салуучу ченемдер жок мисалы. Укуктук жөнгө салууга карата мындай мамиле практика көрсөткөндө көп учурларда аны колдонуу процессинде ар кандай укуктук коллизиянын жана жаңжалдардын пайда болушуна алып келиши мүмкүн. Контролдоо функциясы балким эң маанилүүлөрдүн бири, бирок биздин оюбузча методологиялык жактан парламенттин бул контролдоо функциясына жетиштүү көңүл бурулбай калган. Бул функцияны саясий контекстте гана эмес, башка дагы коомго пайда алып келүүчү институттар инструмент катары колдоно алмак. Жөнөкөй мисалда контроль жана мониторинг түшүнүктөрүн чечмелейли. Мисалы, бала мектепте эмне үчүн мындай баа алгандыгын себебин изилдебей туруп, баланын күндөлүгүндөгү бааларды гана караган ата-энени элестетиңиз. Кийин ал баланы же жазалайт, же болбосо колдоо көрсөтөт. Бул контролдун классикалык мисалы. Бирок эгерде ата-эне баланын жетишкендиктерин туруктуу көзөмөлдөсө, бала мектепте тигил же бул бааны алгандыгы үчүн себептерин талдаса, педагог менен кайтарып байланышта түшсө жана ошондой эле тыянак чыгарса, ал эми жазалоонун ордуна балага каталарын оңдоого жардам берсе, бул албетте мониторинг жана баалоо болуп эсептелет. Парламенттин контролдун маңызы депутаттарда алардын ишинин парламент кабыл алган ченемдер укуктарын актыларында талаптарына шайкештигин аныктоо максатында аткаруу билигин органдарын алардын кызмат адамдарына башка жактарга карата контролдук ишти жүргүзүү мүмкүнчүлүгү бар экендигинде турат. Мамлекеттик контролдун башка түрлөрү сыяктуу эле парламенттик контроль биринчи кезекте мыйзамдуулукту камсыздоону жана мамлекеттин башкарылуунун натыйжалуулугун жогорулатууга курамы болуп саналат. Эгерде парламент контролунун укуктук базасына келсек, Кыргыз Республикасынын конституциясы парламент контролунун түрлөрүнүн кыйла кеңири тизмесин бекиткен. Негизги мыйзамдан тышкары парламент контролунун айрым түрлөрү Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин контролдук функциялары жүзөгө ашыруу тартиби жөнүндө же башка мыйзам бар. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин регламенти жөнүндө мыйзам, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарынын статусу жөнүндө, Кыргыз Республикасынын ченемдик укуктук актылары жөнүндө мыйзамда, же болбосо башка мисалы эсептөө палатасы жөнүндө мыйзамда, коррупцияга каршы мыйзамдарында көрсөтүлгөн. 2016 жылы 2021 жылга чейинки Жогорку Кеңештин өнүктүрүү стратегиясы кабыл алынган. Документ парламенттик мониторинг жана баалоо системасын өткөрүүнү үчүн негиз болуп калды ошондон бери. Өлкөдөгү азыркы кырдаал мыйзам чыгаруу органынан мыйзамдарды жана ченемдердин жүзөгө ашырылышынын сапатына жана толугу өз убагында реакция кылууну, ошондой эле мамлекеттик программаларды жүзөгө ашырылышынын жыйынтыктарын көзөмөлдөөнү талап кылат албетте. Калыпталган парламент контролдун түрлөрү талдоо заманбап методдорун, ошол эле толук ченемди пайдаланбайт ошол эле учурда. Дайыма эле кабыл алынган мыйзамдар жана мамлекеттик программалар коомго кандай таасир тийгизе тургандыгын түшүнүүгө комплекстүү мамилелерин камсыздабайт.
калыптанып калган, мисалы, азыркы учурда контролдук функциясы, жүзөгө ашыруу практикасы фрагментардык түрдө, же болбосо формалдуу түрдө өткөрүлөт. Жыйынтыктарын алуу мүмкүнчүлүгү дагы жок. Муну менен катар натыйжалуу мамлекеттик башкаруу үчүн ар кандай факторлорду эске алган маалыматтарга тыянуу менен мыйзамдарды жүзөгө ашыруун ар тараптуу изилдөөгө зарыл. 2010 жылы Жогорку Кеңештин укук тартиби, кылмыштуулук менен күрөшүү жана коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча комитеттин тапшырмасы боюнча укук тартиби чөйрөсүндөгү мыйзамдарга мониторинг жана баалоо жүргүзүү боюнча жумушчу топ мыйзамдарды аткаруу баалоо методикасынын долбоорун иштеп чыккан. Методология укук бузуулардын алдын алуу жөнүндө жана үй бүлөлүк зомбулуктарды сактоо жана коргоо жөнүндө мыйзамдарга апробацияланган. Ушундай эле иш мисалы социалдык маселелер боюнча маданият саламат сактоо комитетинде жүргүзүлгөн. Баалоо методикасы мамлекеттик жөлөк пулдар жөнүндө мыйзамга тестирлөөдөн өткөрүлгөн. Кийин баалоонун жыйынтыктары парламенттик баалоонун бирдиктүү концепциясына жана методикасына иштеп чыгуу үчүн негиз катары кызмат кылды. Баалоо объектилери мыйзам ченемдери гана эмес, бул ченемдер жүзөгө ашыруунун жыйынтыктары максаттуу көрсөткүчтөргө жетишүү жана ар кандай тармактагы жана чөйрөлөрдөгү индикаторлор болот. Парламенттик баалоонун мындай моделине өтүү менен Жогорку Кеңеш жана коомдун ортосунда албетте байланыш бекейт. Анткени жарандар кайсы мыйзамдарды баалоодон өтүп жатканын көрө алышат. Баалоо объектилерин түшүнүгө көбүрөөк маалымат алат жана баалоого өздөрү да катыша алат. Биздин кийинки видеодо иштелип чыккан парламенттик баалоонун методикалары жана алардын колдоо тажрыйбасы жөнүндө кеңири айтып беребиз. Көрүшкөнчө, аман болуңуздар.